Туугандар, бирден лайк басып коюңуздар. Мына ушундай бир картинка болгон кара өңдөгү жылкы сатууга чыгып атат. Бул кечээ гана Россиядан келди. Ал жактан кармалган видеолору, кечээ кармалып аткан видеолору бар, туугандар. Кличкасы Гладиатор, машалла, көз тийбесин. Породасы Россиядан кечээ келди. Кличкасы, туугандар, Гладиатор жаныбар. Жашы болсо 3 жаштан 4кө чыккан жылкы. Капкара өңдө, артыңкы бир бутунан ак, алдынан мынау эмесинен, мына мурдунун учунан, анан пешенесинен бир аз кашкасы бар экен, туугандар. Мына жаныбар көкүрөк эмелери, сорлар бүт бөлүнгөн, жакшы жылкы. Азыр көрсөтөм. Азыр, туугандар, мындай айлантып көрсөткөнчө, мына ушул жылкынын бою 1,63, 64 таза чыккан бою бар экен, туугандар. Мына сорлары дагы бөлүнүп турат жаныбардын. Мына Гладиатор, мына алыстан көрүнүшү. Азыр буттарын жакындан бир көрсөтөм. Баасын сразу айтып коеюн, баасы болсо 320 миңге коюлду, туугандар. Мына азыр эми бутолдорун көрсөтөйүн. Азуу, туугандар, эч качан бир үйрөтүлгөн эмес. Туяктары бүт таза. Мына төштүн кеңдиктери, артыңкы буттары, алдыңкы кошулуш муундар, бүт жагы таза, туугандар. Алды ушундай тикесинен болгон Гладиатор деген кличкасы менен сатууга чыгып аткан жылкы. Бунун адреси Бишкектен Степной деген айылда, туугандар. Степнойдон келип көрөсүздөр. 320 000 кыргыз сом менен бааланды. Мен долларга дагы жазып өтөм, туугандар. Мына жылкыны мына ушундай кылып обзор кылып, айлантып көрсөтүп коеюн. Алды ушундай тике болгон. Азамат, түз жетилечи, жетилер. Ха, жаныбар басканда, мына көрүңүздөр баскандарын. Эми бул жака кайт, Азамат, обратно. Мына кашкасын көрүп атасыздар, мурдунан жана эмесинен кашкасы. Мына көкүрөк төштөрү бүт кең. Энчи кылам дегендер болсо, жеңил жылкы. Мына өзүңүздөр үйрөтүп аласыздар, болгону эле азо. А так соорлары, жылкынын формасы квадрат, алды арты бирдей. Баасы 320 000, долларга экранга жазып өтөм. Мына жаныбар соорларын азыр жакындан көрсөтүп коеюнбу. Жаныбар кармап тур, кармап тур, жаныбар Гладиатор. Так, азо, бүгүн гана жаңы кармалып атат да.